Бир туугандык, бир чоң ушундай бири бирине болгон сүйүү. Анан Америкага барам десеңиздер, сөзсүз түрдө виза алып, жол жобосунун баардыгын, шарттарын аткарып барыңыздар дейт элем. Акчаны деле, берекени деле Кыргызстандан тапса деле болот деген мага эң сонун, терең мааниси жакты ошол. Американы мечтать этип аткандарга негизи эле мындай, ал жака эми баары жөндөн жөн жыргагандан кетип аткан жок да, кээ бири мындай билбей кетип аткандар бар. Ошолорго мындай аябай жакшы маалымат болуптур. Америкага жөн эле бара бербегиле, мындай тириликти бул жактан деле кылсаңар деген болот деген маани бериптир. Рахмат чоң. Кыргызстандын, элибиздин, жерибиздин кадырын көтөрө турган тасма болуптур. Кино аябай жакты. Режиссерская работа негизи аябай мындай жеткире турчу, ою дагы терең экен. Ушул биз жашоодо сени колдой турчу бул сенин жакын адамдарың жана бакытты алыстан издебей эле, ушу Кыргызстандан тапса болот деген сонун бир ойду бериптир.